Бет алдында мактагандан сактангыла деген, анткени моюнун сындырганга барабар дейт. Мактаганды дагы, бири бириңерди мактагандан дагы сактангыла деген. Шариятта мактоо бар, учуру келди, айтып коеюн. Мактоо бар, мактоо бар, макташ керек. Биринчиден, бет алдында эмес, экинчиден, аша чаппай, көбөйтпөй, апыртпай. Канчалык мактоого ылайыктуу болсо, ошончо гана, андан кийинкисине жооп бересиз. Кошомат тияк бияк, андан кийинкисине жооп бересиз. Ошон үчүн эрежеси ушул: көз алдында эмес, экинчиси, аша чаппай, апыртпай, канча болсо ошончолук мактоо. Албетте, мусулмандар бири бирин мактаган өтө чоң сыпат. Биринин артынан, ушул жерде азыр ким жок, ошону мактасак, миңдеген ибадаттын сообунан жогору турат. Мактаган жүрөктөрдү бириктирет бул.